Я была раньше как маленькая спортивная красивая машинка, сейчас я такой семейный минивенчик. Вот в будущем, боюсь, превратиться в этот советский оранжевый длинный автобус с гармошкой посередине. А, Лоша, что? Наконец-то. Ну, это удачно. Да. Прям как пирог, да? Ну, я старалась же. Моя ключ пала деген, гуп пала укене. Многодетная мать полды, может, ойдан калды, да? Бүйен жүндайд, үйбілі жүндайд. Жаштар толтура, дейд. Жаш балдар бар, башка жүнді тамалашалай тұрған, деп. Өзгөрім бе, дейді. Үш ойдан қалчы, дейді. Бізге тақыр оқшушым ешкенсің, дейді. Біз башқача сүлеткеміз сен. Чуға өлі өйіңді өрінізін айтбарлы елді күлдіру өлі. Уютны әрешті мен ішіл. Мен уютны деген атқа қонды мұқшы. Қырғыздың күнімдік жашуғысын тамаша айландыралған Назгүлді тынды комеди батыл беруісінің қалыстартуы, көрушілері жылу қабыл алышты. Ошентип Назгүл алғашқы сынақта 200-ге чуқылу атандаштарын арасынан суырылып шығып, жарым финалға жолдом алды. Елге мақтанайын деп өлі отырам, қачан эфир болады деп өлі, эфир болғанда деп ай деп мақтанып қаламын, а бірақ еме онлайн көргісі жақсы болмау екен да? Интересно болмау екен, а так все пережилай, сейчас сидишь. Өзімді көріп алып, бірақ таңғала мен ұшақтамын деп жазыр. Бір дай кесім жоқ вообще ле. Мен негізі ле жұмысым жоқ ле, мына мен жұмыстарым боларда. Токсон процент кыргызстар молодец дейтем. Кыргызстандан чыгып атасың, кыргыздын аты да бар бир Кыргызстан Бишкек болуп келетип атат. Молодец дешет. 10% баягылар бар. Бирөө жаштыр бетиң тактай кылбай үйдө эле отура бербейсиңби депчи. Чыкпай эле койбойт белең деп бирөө жаштыр. Сен чыганда деп жазып койдум. Назгүл Айчинова стендап комеди Бишкек тамашалуу теледолбоордун резиденти. Тамаша жазып эл алдына чыгам деген ой үч уктаса түшүнө кирген эмес. Анын ачык шайыр менен өзү жана бир жыл мурдагы соц тармактагы резиденттерди кабыл алуу жарнамасы юмор дүйнөсүнө алып келген шекилдүү. Минтип сурадым. Возраст не имеет значения, семейное положение деп жаздым да. Просто мне 33 года деп ушинтип жазсам күлүп жиберип келе бер эле деди. Бардым, алар. Жумушка деле ошондой да. До 28 лет алышат. Жарашып калды да, жарашпай калса отурмакмын билинбей. Эметип кетти да. Окшошуп кетти го. Стендап комеди Бишкекте ушул тапта 20 резидент атайын кишилерди эл алдына чыгып турушат. Алардын арасында жалгыз аял Назгүл, анын тажрыйбалуу жубай, үй кожойкеси катары айткан үй бүлөлүк турмуш, тиричилик, күйөөсүн айланын мамилеси тууралуу тамашалары репертуарды байытып турат. Ошондон болсо керек, кесиптештери аны стендаптын энеси деп тамашалашат. Я чайка профессионал со стажем. Я вот как подцепила одного, он мне не только счет, да, оплатил, он и Калым оплатил, и свадьбу оплатил, и роды оплатил, в общем. Я уже вот 12 лет как кайфую, да, чайкую такая. Үйден жалғыз менен чықпайды да бар ер. Көпчіліктен, мен күйім айтып берем, омды айтайын да отам сен. Бұл, ем күлкімішті бірок слаба дейді, дағы жас көрбейсім, анан ар жағынан чығып, бір жағынан чығып отыр, анан бір нәрсе болды. Эми меники мындай 25 жаштан үйдөкүлөргө жагат болуш керек да. Менин бир 18 балдар түшүнбөйт да. Күйөөм жөнүндө эле айтып бере берем, балдар жөнүндө айтып берем, а жаш кыздар чыкса, аларда азыркы заманда тем более мындай көп күлкүмүштүү эмелер болот болуш керек. Свиданияга барып бир нерсе болуп калып, ошол жөнүндө айтышса болот да эми. Эркектер эми билген алар деле ошончо кыздар жөнүндө айтып атат да. Эркектер көбүрөөк да. Эми кыздар деле көбөйүп келатат окшойт. Россиянкы жайнап бараттыр, жалпы өзүнчө женский стендап ачып алышыптыр. Эми жакында аял кишилер деле эркектер деметет го, аябай тамашалайт го. Каяктан бир сен аялсың деп мени кемсинтпейт эч ким, же сен же чыкпайсың деп эфиримди эч ким албайт. Колуңан келе чувство юмора бар го, чыга бер. Назгүл Айчинова жолдошу менен 12 жылдан бери жашайт. Дамир Айчинов токтоо мүнөз, эл алдына чыгып тамаша айтуу эмес, сүйлөгөнгө ашыкпаган адам. Бирок келинчегинин бул өнөрүн колдоп, атүгүл үйдөгү редакторуна айланган. Бул телефонуна мени кантип жазып койду дейсиң? Жена, анан любимая деп жазат го.
Мұны қоса бірге салсам, атаяқлы айсыл деп жүрді, осы-осы деп тұрып, любимай деп жасып қолым. Жақшы ле? Мне, допустим, нравится, что она выступает, да, в стендапе. А дегенде дарау мақыл болдым. Кейін аптасында 3-4 жолы тамаша айтам деп кетіп қалып жатқанда, иренжіп та жүрдім. Тамашаларын дерлік барын оқытады. Аша шығып кеткенде, қой, мұны қысқар, жегіл көлемес екен деп кеңешімді берем. Жалпысынан келіншегімді қолдап, қоштап жүргенге әрекет қылам. Аял кишиделе үйдө балдар, оокат менен отуруп тажайт. Эгер бул нерсе ага жакса, рахат алып келсе эмнеге болбосун? Сидеть дома, да, допустим, так, целый день заперти дома, сидеть бесполезно. ТНТ Камеди Батл конкурсунун Азгүл Айылчиева катышкан финалдык көрсөтүүсү жакында көрүүчүлөргө тартууланат. Өзү болсо юмор өнөрүнүн келечеги кандай болорун билбейт. Бирок тамаша айландыра турган темалары маали аза электейт. Биз болсо мындай дымактуу кыргыз аялдарынан чыгып жаткан юморист авторго ийгилип каалап кайттык. Айгерим Акылбекова, Бексанов Байкер уулу, Азаттык, Бишкек.